Сөз Жолдошбаев Камчыбек Жолдошбаевичте. Урматтуу Аида Камчыбековна, урматтуу депутаттар, мен сиздердин көңүлүңүздөрдү бурайын дедим эле. Келген, чакырылган коноктор, замминистр, эртеден бери айтып атасыз, жооп берип атасыз. 20дан ашык депутаттар айтты. Сиз айткан боюнча биз жыргализм команда жасап калыптырбыз да. Жыргализмди мындай жакшылап кыргызча которгондо кайф деп коет экен. Школдордо сиз айткандай бирөө да жок. Мына мен Ак Талаа районунун, Ат Баш районунун, Нарын райондорунун мектептерине кирип келдим. Бүт директорлордун мойнуна акимдер минип алган да. Ичине даже кээ бир мектептерге акимдер школдун ичине кирген эмес. Силердин специалисттер жок. Эмне үчүн мындай, ошону айтып көрсөңүз. Урматтуу Камчыбек Жолдошбаевич, Ак Талаа районундагы мектептер 100% ысык тамак программасына кирген. Бул биринчи. Экинчи, мен көйгөйлөрдү ачык эле так айтып атам. Мен мындай жыргап, баардыгы сонун, бүт көйгөйлөрдү чечип койдук деп айткан жокмун. Үчүнчүдөн, ар бир райондо, бүт республика, Кыргыз Республикасынын ар бир районунда ушул ысык тамакка жооп берген адис бар. Анын отчеттору боюнча биз билебиз, кайсы мектептерге биз ысык тамак киргизе албайбыз, тилекке каршы азыр. Ал жерде көйгөй же ашканасы жок, же ремонт иштерин жүргүзө албай турабыз, же ысык сууну киргизе албай, канализациясын киргизе албай турабыз. Ошон үчүн иш бар аткарылган, бирок көйгөйлөрдү чечип, дагы иштей турган да абдан көп да. Сиз айтып атасыз, 60% Кыргыз Республикасынын ичиндеги мектептердин бүт хозяйственный, чарбачылык эмеси бар деп атасыз. Тетиги алыскы райондордун жайыттарында, тияк бияктарында жок. Анан кайсыны эле айтып атасыз? Бул жерде 60% деген эме эле Карашев айтпадыбы, депутат, 1700 мектепте бар экен деп. Буну каяктан эсептеп чыктыңыз, көрдүңүзбү? Урматтуу Камчыбек Жолдошбаевич, мындай пришкольное хозяйство десе, бул чоң бир фермерлердин бир укмуш бир чоң чарбасын элестетпеш керек да. Бул деген кичинекей жана чакан, 1 гектарга жетпеген, 2 гектарга жетпеген, соткага жетпеген бир мындай өзүбүздүн жерлер бар да мектептин жанында. Ошол мектептин территориясында алма бактары же болбосо жанагы биолог мугалим эксперимент өткөрө турган жанагы өсүмдүктөр, анан балдардын теплицасы бар жанагы биологдун демилгеси менен. Бул чоң чоң бир укмуш бир фермерский хозяйство эмес, ал кичинекей чакан жакшынакай бактар, бакчалар, ошолор да. Ошол жерден алынган жакшы продукцияны алар биз аракет кылабыз да ошо мектептин балдарына жумшаганга. Сиз абдан жакшы мындай кычырата айтып атасыз да, кыргызча айтканда. Кытайдын чегин куруп атасыз оозуңуз менен, тилиңиз менен сүйлөгөндө. Бирок андай эмес да. Мен бир ондогон, 20лаган мектепке кирип чыгып, кыдырып келдим чукул деле. Ал жерге мен сурадым, даже сиздин работниктер эмес, сиздин заместительдер эмес, башкалар дагы барбайт экен. Анан эми могул жасап аткан законуңарды колдойлу, бирок негизи жумуш абдан начар, моюнга алыш керек, иштей албай атышат буларчы. Ошон үчүн карап көрүш керек да баардыгын. Анан эми ал кемчиликтер болот, эми сиздер көп эле Кытайдын чегин кура бербей, жакшыраак иштегиле. Рахмат. Чогуу барып, ошол чарбалыктарды көрүп, көрсөтүп келсек, эге мүмкүнчүлүк берсеңиз, абдан жакшы болот эле.